Kılıçmır ait birisiz. Ait birisiz ki özüm üçün de neyse. Kantip şu kızmatka çeyin jetip, emine men aliptenip kızmatka ötürsün sile. Негизи кичинекезден ушу спортко аралашып, спорттун аркасынан көптөгөн ийгиликтерге жетишип, азбы көп. Ушул спорттун аркасынан ушул 2015 жылы спорт комитети жетектеп калдым. Ошон кеметтиңиз. Бул эл көбүнчө коомчулук сизди ойлойт да, бул Матраимов юбилеюсу менен аябай тыкыз мамиледе. Мына акыркы 2 күндөн бери эле президентке кайрылуу болду. Төлөгөн Рахманбердиев уулу атынан анан бир тууган иниси Кимсанов Эмилбектин кайрылуусу болгондо ошо сизди карап алып, сиз ошо корккансыз, үргүткөнсүз. Нурбек Райымбеков деген жигит менен Мунар Сайпидинов болсо ошонун бир тууганы менен ошону кандай деп эсептейсиз? Ушул не может ли быть это совпадением о том, что обращение жителей и к семье, вот этот инцидент специально сделан кем-либо? И мне было хотя бы было хотя бы жопер ведем, то легон меня иним было, вот. Она бардыгле блеет, спортсмен жигит. А мен да ушо өткөндө көрдүм ба видео обращениясын президент кайрылуусуна. Өзүм да таң калдым. Өзү негиз алаңда жигит эмес эле, алдагы мындай кыргыздын намыздуу жигиттеринин бири эле. Мен аны кичинекейден тааныйм. Өкөңөр кандай мамилелеңер Төлөгөн? Жакшы, как бир тууган аке үкө деле мамиле, агайни деле мамиле болчу. Көп жылдан бери тааныйсызбы? Көп жылдан бери. Мурун болдубу неприязненный отношениялар болду? Жок, жакшы эле болчу. Агайни, спорт. Может, как-то конкурировали? Эми биздин ортобузда спорт менен ага ийгиликтен башка нерсе жок. Чогуу бир бизнесибиз жок. Же бир экөөбүз бир жерде чогуу иштебейбиз. А эмне себептен ушундай урушуу болуп калышы мүмкүн деп ойлойсуз сиз? Өзү мага деле кызык бул суроо, өзүмө деле кызык болуп турат. Эми убакыт саат кирет, ачыкка чыкса керек бул нерсенин баардыгы. Жанкы сиз ошол видео чыккан түнү сиз күндүз сүйлөшкөнсүз э Төлөгөн менен? Как раз бар пятница күнү эле ошондо инстаграм баракчама жазышканбыз. Аны моюнга алабыз, эми кандайсың, жаксыңбы? Өзү жазды беле же сиз жаздыңызбы? Өзү жазган, мен жазган. Анан түштөн кийин байланышабыз, макул макул деген боюнча. Могул УВД ошол видео кайрылуудан кийин айтып атат да, ошол Крым чөйрөнүн өкүлдөрү эмнедир, кандай деп ойлойсуз? Ошо Крым чөйрөлөргө бир нерсе кандай тийшеси барбы ошого? Кимден? Рахманбердиев уулунун. Мен дагы мына интернеттен көрүп калдым, ошо текшеси бар бир эки видеолорду көрүп калдым. Эми ар ким өзү үчүн жооп берет, мыйзам барыбызга бирдей. Өзүңүз мына катышып жүргөндө ошону байкачу эмес белеңиз? Мен Төлөгөн жөнүндө айта алам, оор басырктуу, нукура мындай кыргыз жигит катары тааныйм да. Анан кийин аны өзгөрүшүнө эмне себепчи болду, аны мен билбейм. Ошол адамдар айтат да, саясат тулушуп кеметип атат бул депчи. Ошо шайлоо Ош шаардык кеңешине шайлоо боюнча атайын ушу кылынбай элеби, ушул кантип ойлойсуз? Мен жеке оюм өзү негизи, эми биз каякта саясатчы болгону бир муниципалдык ишкананын жетекчиси болсок спорт комитетинин, бул жерде эч кандай саясат деле жок болуш керек. Бирок кимдир бирөөлөр ушинтип саясатташтырып жатат окшойт деген күмөн бар. А вот вы сами лично знакомы вот с семьей Матраимова, вот с Исмаилом, с Исламом, с Русланом, с Раимбеком, с Искандером? Да, таныйм. Бардын. Ош кичинекей да. Ош кичинекей эле шаар. Бардыгыбыз эле тааныйм, бардыгым эле мындай мамилем бар. А как давно вот общаетесь с ними? Когда познакомились и при каких обстоятельствах? Эми Матраимовдордун семьясы боюнча айта кетсек, как спортту колдогон, спортчуларды ар дайым колдоп келет, ошол катары тааныйм, мамилебиз бар, мындай агайинилик. Ну все таки Матраимов, он Раимбек, да, Исмаилович, он таможенник, вы спортсмен, что вас может объединять?
Эми ба спортту колдоп, канча балдарга жардам берет өзүнүн аясынан. Бул моюнча энтиги Ош шаарынын баардыгы эле билет. Не только Ош түштүк аймагы баардыгы эле билет да. Мол спортту колдойт деп атасыз да, ошон ошол себептен сизди ойлосо болобу, ошо силер жакын приближённый катары жүрөсүз деп. Эми баягы соц тармактарга чыгарып атпайбы, про оң матраймтардын оң колу тигиндей деп. Эми андай деле неме жок, бирок мамилебиз бар, бирок анчалык эмес. А можно ли сказать, что благодаря ему произошел вот у вас такой прям подъем, карьерный рост, то, что вас все начали узнавать ваше на юге, то, что ваше знакомство могло ли повлиять на это? Эми бар аладан бардын эле колунан келген жардам эле колдоп келет. Как кыргыздын баягындай патриот катары тааныйбыз, билебиз, эметебиз. А могу сиз айтып атасыз да, Матраев үйгүлөсү менен сыйлайм деп. Эмне себеп үчүн сыйлайсыз өзүңүз? Эмне себеп үчүн? Эми канча деген спортко, спортту жана спортчуларды колдоп атат. Ошол үчүн сыйлайм. Канча бейбечараларга жардам берип атат, канча көпүрлөрдү өзүңөр деле соц тармактан көрүп атасыңарбы? Эми бул нерсени ар ким деле кыла бербесе керек, кылса чыкпай эле. Эми көбү бар, бирок буларчалык өз жеринде баягындай жардам бергендер. Сизге бир кандай бир жардам берди беле ушул тараптан? Эмне боюнча, именно? Материалдык жагынан, моралдык жагынанбы? Жок, эми агайинчилик биздин мамилебиз бар, андан башка эч кандай чогуу бизнесибиз деле жок. Ал көп адамдарга жардам берди, эми кандай эмеси менен жардам берди ошол үй бүлө? Материалдык жактанбы же имараттардан берди, үй берип жардам бердиби, андай билесизби сиз? Именно үй бүлө Матраимовдан берди. Жок, кандай жагын билбейт экенмин, мына коомчулук ба, общий суу чыгарып, баягы жетим жесирлерге жардам берип, спортту колдоп, спортчуларды ар дайым колдорунан келишинче колдоп келет. Мына өзүнүн командасы бар, РМ деген. Футбол командасы бар, волейбол командасы бар, ар дайым алар дагы Азияда, мирлерде биринчи орун, байгелүү орунларды багындырып жүрөт. Бул деген дагы бир чоң жетишкендик деп ойлойм да, как мен спортчу катары бывший десем деле болот, бывший спорт комитетинин төрагасы катары, мынау РМ-ден зал ачкан, ал залга өзүңөр деле кирип күбө болсоңор болот. Ал жерде жалаң жаштарды чыныгы спортко үгүттөп, маршыктап келип атат. Ал жердеги спортчулар дагы аз убакыттын ичинде көптөгөн ийгиликтерге жетишти да. Ошолордун арасында өзүмдүн да кызым бар, Камила Сакарбаева, Камила көркөм гимнастика боюнча машыгат. Ал дагы көп жерлерге барып ийгиликтерди жаратып келди. Мен өзүм лично жеке оюм сыймыктанам жана колдойм андай нерсени. А кандай деп ойлойсуз ушу могу Матраев үй бүлөсү бир тууган ага инилери өмүр бою ошо кызматта, мамлекеттик кызматта иштеген да, ошол маянасы боюнча жардам бере алса болобу ушул элдин баарына? Эми айтып атпайбы, башка жеке бизнестери бар деп айтып атпайбы? Мен бир эки интервьюларын окуп калдым, көрүп калдым. Эми бул суроону өздөрүнө деле берип көрсөңөр болот. Өзү негизи акыркы жылдары эле только ушу Матраимовдор жөнүндө эле тема болуп калды окшойт, по-моему. Эметип кетсем дагы айтып кетип сурайын дегем да, өзүңүз могу шаардык шайлоосуна, Ош шаардык кеңешине катышасызбы, депутат катары? Жок, катышпайм. Бир кайсыл бир партия колдойсуз, колдойсузбу? Эми бийликтин партиясын конечно колдойбуз. Бийлик партиясы азыр кайсыл партия? Билбейм, кайсы партия болсо деле бизге мынау мамлекеттин тынчылыгы, бүтүндүгү үчүн бийликтин партиясын ар дайым болот. Башкача бир эмелерди эме алып келсе да ошондо эле колдой бересизби? Программасын окуй элексиз да сиз? Эми программасы, бийликтин партиясы болгондон кийин программасы ушу мамлекетти алдыга жылдыруу, өнүктүрүү болсо керек. Эми башка программа менен келбесе керек ал жерде Марат. Кайра эметип кетелик, жанакы видео кайрылып атчачы. Ошол видео тасмада айтып атты, Нурбек Раимов аттуу бир адамды айтып атты. Ошол адам таанысызбы сиз? Сырттан тааныйм, мындай тааныйм. Ал бир кандай бир тубанчылык мамилелери, достук мамилелери барбы ошо? Жок. Матраимов үй бүлөлөр менен? Жок, жок. Жок, э? Андай билбейт экенмин.
Мунарбек Сайпидинов деген айыл өкмөт болот экен да, могу Сабай айыл өкмөтү. Сизге ким болот ушул? Ооба, тааныйм, мага дос болуп кетет ал. Бизде кезде чогуу спортто чогуу чоңойгонбуз, спортто чогуу жүргөнбүз. Ошол адамды да ошо Матраимов үйдөшү менен өкмөтөт да. Жакын сиз аркылуу болушу баарыңар жакын болуп калган, сиз приближенный катары кетесиз деп. Эми жакшы мамиледе болсо эле приближенный болбойт да. Ар кимдин өзүнүн тиричилиги болот. Туура ар кимдин өзүнүн бирөөгө болгон көз караш болот. Кимдир бирөөгө баягы симпатия, кимдир бирөөгө мындай көз караш деген. А эмне себептен могу көптөн бери тааныштык да кичинекей эмес. Ошо Сайпидинов фамилиясын алмаштырып салды. Бара мурун Райымбеков эмес беле. Азыр Сайпидинов болуп калган. Ну а булмайт экен, билбейт экен, өзүнөн сурап көрсөңөр болот экен. А эмне иш кылат ошо Райымбеков Нурбек деген аттуу адам? Нурбек? Нурбек бир нур дейм эле. Видео тасмада айтып атат да ошо Нурбек Райымбеков менен келип коркуткан кыл эч бир Сатарбаев сиз менен чогуу депчи эмиш. Ошол адам тааныйсызбы эмне иш кылат? Жок, Нурбек мен эмес, Мунарбек Райымбеков мен деп окшойт. Андай нерсе болгон эмес. Бул нерсеге мен кепилдик да бере алам, андай нерсе ашып болгон эмес. Эми билбейм. Төлөгөн мен айтпан, может бир адамдардын жеке кызыкчылыгы бар окшойт бул нерсе. А Мунарбек эмне иш кылат өзү? Мен билишимче Карасуу районунун Сабай айылынын айыл өкмөтү болуп иштейт. Анын бир тууганычы энеси байкеси болобу ошо Нурбектин? Байкеси ошол Райымбек Нурбек. Ошол адам эмне иш кылат? Аны да тааныйсыз. Алмайт эми мындай тааныйм, так маалыматым жок экен алам. Билбейм деле экөөбүз мындай. Эми сиздин классташ досуңуздун бир тууган агасы болуп атат да, тааныйсызбы? Эми тааныйм эми жеке мындай мамилебиз деле жок да сырттан. А мурда соттолгон уктуңузбу? Жок, камесин. Кандай деп ойлойсуз өзүңүз жеке оюңуз? Ушул Ош шаарында, Ош облусунда кандай бир авторитети барбы адам? Бирөөлөргө влияние кыла алабы, кыла албайбы? Ким? Могу Сайпидиновдор. Жок, булар деле эл катары эле иштеп жүргөн жигит мондай. Биздинче эмгектенип. А могу Кимсанов Эмилбек боюнча да айтып бере аласызбы жок? Тааныйсызбы ошол адамды? Каякта иштечү эле? Ооба, тааныйм. Кимсанов Эмилбекти как таможняда иштеген, как сборный командада футболду ойноп жүргөн футболист катары тааныйм. Көптөн бери тааныйсыз да? Тааныйм. Ошол учурда таможняда иштеп жүргөн убагында бул Райымбек Матраимов менен чогуу иштешкен чын эмеспи билесизби? Жок, анын таможняда иштегенин билем эми, баягы чогуу кандай мамилеси бар экенин билбейт экем. Эми мен таможник эмесмин да. Таможник болгондо или таможняда иштегенде билет элем. А Ошто как кичинекей эле шаар болгон үчүн баардыгын эле мындай. Кандай деп ойлойсуз? Кээ бирлер айтат го, мен таанымайм буну же тиги. Эми анан көрө туурасы эле тааныйм, тааныйм. Кимдир бирөөлөр менен мындай көз тааныш таанышмын. Кимдир бирөөлөр менен жакын мамиледе мен. Кандай ойлойсуң, Кимсанов ошол учурда Матраимов менен иштешкен да, эмне себептен ошо экөө каршы чыгып атат да? Аны да билбейт экен. Эмне себептен да ошо урушуп кеткенин да билбейсиз? Жок, маалыматым жок. Төлөгөн аттуу да жигит боюнча кайталап кетеличи. Сиз ошо менен ошол адам менен көп жылдан бери тааныйсыз да, кичинекей кезиңизди тааныйсыз да эми мен түшүнгөн боюнча. Тааныйм. Азыр ошо эмнети ойлоп атат да, айтып атышат да элдерчи, ушу чет мамлекетке качып кеткен, сизден коркуп, Матраимов планынан коркуп. Качып кетсе каяк жака качышы мүмкүн деп ойлойсуз? Анан эмне себептен ошо именно сизди эметип атат да, каралып атат, сизди анан Матраимовдун кланынын жака кошуп атат. Эми кимдир бирөөгө ушул нерсе керек болсо керек да, билбейт экен мен. Мен могу жакындан таанығандар или мени мамиле кылып жүргөндөр билет. Бизде андай деле нерсе жок. Мен баягы деле айтпадым, мыйзам баарыбызга бирдей. Мыйзамдуу мамлекетте жашайбыз. Туурабы? Анан билбедим, түшүнбөдүм мен. Дагы деле түшүнө албадым да. Эмне экен? Биз сиздин бир видео тасмада чыкты эле го интернет блогторгачы. Ооба. Калдыр Досонов аттуу кемчөйрөнүн лидерлери катары саналган
милиция катарлары ошону санашат да. Ошо адам менен кандай бир мамилеңиз бар болот? Таанышып видео тасмага боюнча кандай айтып бере аласыз? Ал видео 2014-чү же 13-чү жыл болсо керек. Ошо баардыгыбыз эле досубуз бар, тууган урук, классташтарыбыз бар. Ошо бирөөнү кабарлайын деп кирип, ошо жерде көрүп калгам. Таанайм, ооба, таанайм. Мындай сырттан таанайм. Көрүп калганыңызда бул деген бул деген СИЗОда, бул деген күнчөрү улутун өйчүлөр камерада отуруш керек же эркин басып жүргөндөн ошону сизге жолоп калды. Жок, кирип келип атып, чыгып келип атып ошо ооздон көрүшүп калдык. Чогуу чыгып, чыгып кеткенбиз. Ошо тасманы ким тартты деп ойлойсуз? Кантип кантип тартып алышат мындай? Эми ал убакта много телефондо деле мен эсимде болушунча жок эле да. Эми кимдир бирөө керек экен, көрүнөрү камера менен оперативный камера менен тартылган окшойт ал съемка. Ошол сезон тегерегинде бир имараттар барбы да? Ким имараттар? Билбейт экенмин. Эси баардыгын тартсаң да баардыгы эле чыгып кетпейби, анан оштун баардыгы эле чыгып кетет го мамиле кылгандар. Жамандык жакшылык бар, катташат дегенде анчам жерлер. Батага барасың, жакшылык. Ошон жолукканда эмне боюнча сүйлөшүпсүз? Кимчи өрөсүз? Например. Эми жолуп калдыңыз сиз эми бир нерсе сүйлөшүп турмуңуз. Эми мындай учурашуу, кандай ден соолукту сурап, спортту сурап ошол, андан башка деле сөз жок. Андан кийин тышкардагы бир мамилеңер барбы? Байланышып кетиңиз. Жок, андан башка тышкары мамилеңер жок. Так, өзүңүз кошумчалап кетет сөзүңүз барбы да? Ошо могу акыркы сиздин кароолуңуз боюнча. Бүгүн мына өзүм эртең менен Ош шаарыбыздын мэри Талайбек Насырбековичке кирдим. Ошо өз калыбы менен убактылуунча жумуштан чете турун суранып кирдим. Ал адам да колдоду ушул нерсени. Эми баягы мага бул убакка чейин мен күч органдарына сурак бергенмин. Соттордон эч кандай мага айып угузулган эмес. Азыр мен ойлойм, жакынкы күндөрдүн арасында бир ачыкка чыгат жана такталат баардык нерсе.